Instagram'da atayın kitaptan makala okup berip anan ошол Instagram'da el menen bağırlaşıp сүйлөшүп отурдук эле. Бүгүн болсо Facebook'a келдим. Facebook'tan дагы силер менен биргеликте эстен кеткис эскилердин айтылган улуу сөздөрүнөн, макал лакаттарынан бир макалдан бир сабак деген теманы атайын баштап, А тамгасындагы эл үчүн пайда болгон макалдарды айтып келдим эле. Бүгүн болсо Б тамгасына келдик. Анда а дегенде ошол Б тамгасындагы бир пайдалуу болгон макалдардан окуп берсем да, сөз арасында элден келген суроолорго жооп берип, чогуу бир баарлашып отурсак. Биринчи сөз баарын сыйлабасаң да карыны сыйла деген сөз бар. Бул макалда абдан терең маани жатат. Сыйлабасаң да баарысын сыйлаш керек карысын деп коет бизде. Караңыздар, бир окуя айтам, жакшылап кулак салыңыздар. Илгери Азирет Али деген сахаба эрти менен баамдат намазына мечитти көздөй бараткан кезде алдынан кайридин мусулман эмес болсо да ушул мечиттин багытында бир аксакал бараткан болчу. Азирет Али адеп менен ушул аксакалдын алдынан кесип өтпөйүн адепсиздик болот деп аркасынан басат. Акырын басып мечиттин эшигине келгенде аксакал ары кетет, Али мечитке чуркап кирет. Ошол намазга чуркап кирсе, Пайгамбарыбыз алейхиссалам фарз намазынын биринчи рекетинин рукусунда турган болот дейт да. Азирет Али рукуга жетишет. Рукуга жетишкен сөз бул ошол рекетке жетишти деген сөз. Рукуга жетишип намаз бүтөт, намаз бүткөндөн кийин сахабалар сурайт. Я Расулалла, саламу алейкум. Эмне үчүн сиз фарздын биринчи рукусунда аябай көп турдуңуз? Руку деген сөз эңкейип тизеге колду коюп жайнамаздын үстүндө турууну руку дейт. Эмне үчүн көп узак убакыт турдуңуз? Биз да ушинтип туралыбы дейт. Деген кезде Пайгамбарыбыз алейхиссалам мен билбейм, Жабраилден сурайм. Төрт чоң периште бар. Жабраил Аллах менен пайгамбардын ортосундагы элчи. Азраил жан алган периште. Микаил бул табигый күн, аба, жаратылышты башкарган шамал, жамгыр бардын башкарган периште. Жана Исрафил кыяматта сурнай чалат. Жабраилден сурайын деди. Жабраил айтты: "Эй Алланын элчиси, сенин сахабаң Али алдындагы аксакал гайри динди сыйлап, аксакалды сыйлап, алдынан кесип өтпөй урмат көрсөткөндүгү үчүн Аллах мага буйрук берди. Бар, ана пайгамбардын желкесинен басып тур, Али намазга жетсин" деди. Бир эле мага буйрук берген жок. Микаилге да буйрук берди. Микаил табиятты башкарган периште. "Эй Микаил, сен күндү кармап тур, чыгып кетпесин, фарз намазынын убакыты өтүп кетпесин, күндү кармап тур, чыгарбай тур" деди. Көрдүңүзбү? Мындан улам эмненин урматына? Азирет Алинин аксакалды сыйлагандын урматына. Гайридин болсо да аксакалды сыйлаш керек. Мына ушундай. Биринчи макал, демек сыйлабасаң да баарысын сыйлаш керек карысын деген макал. Урматтуулар, жалпыңыздардан суранам, карантин убагында өзүңүздөрдүн үйүңүздөрдөгү аксакалдарды, атенени сыйлап, эң биринчи ата, келиңиз дасторконго отуруңуз. Апа деп мына ушул атенени сыйлап, аксакалдарды сыйлап, дасторкон четинде атаң баштасын, апаң баштасын деп балдарга тарбия берип чогуу отуруңуздар. Балам балам деп жашай берсеңиздер, кайтар дүнья, балаңыз дагы эртең үйлөнүп бала чакалы болгондо балам деп жашайт, атам апам дебейт. Анткени кайтар дүнья, биз да балам балам деп жашап атабыз, атам апам деп жашаган жокпуз. Мына ошондон улам. Ошондуктан балдарыңарды коюп, балдарыңарды отургузуп, балаңардын көз алдында атау, апау деп аксакалга урматсый менен жашасаңыздар, ошондо мына ушул балдар эртең чоңойгондо чоң атамды атам кандай сыйлайт эле, биз да атамды сыйлашыбыз керек деп мына ушундай тартипте сыйлашат. Мына ошону кайтар дүнья дейт. Бир жолу атама жакшылык кылып бир нерселер алып келип, анан дуа берин десем, атам дуа берип атат. Оолум балаңдан кайтсын деп дуа кылды. Көрдүңүзбү? Демек атененин дуасы ушундай, баламдан кайтсын деген дуа. Бул дуанын ичинде эң чоң терең маани жатат. Ата эне үчүн баласынан келген сүйүнүштөн өткөн сүйүнүш жок. Баласынан келген бакыттан ашкан бакыт жок. Жана ата эне үчүн баласынан келген күйүттөн ашкан күйүт жок.
Ошон үчүн Атенин эң бактылуу учуру баласы аркылуу келген сүйүнүш. Жана Атенин эң чоң күйүт учуру баласы аркылуу келген уят болуп уят. Баласы аркылуу келген шермендечилик, баласы аркылуу келе турган эл оозундагы жанагында бир жаман сөздөр Атени үчүн эң кыйын учур ушул. Караңыздар. Дүйнөгө төрөлгөн махлукаттардын бардыгы бирдей. Жаралышы бирдей. Айбандын да адамдын да жаралышы бирдей. Бирок бир гана чаяндын жаралышы андай эмес экен. Чаян дүйнөгө төрөлөрдөн туулардан мурун энесинин ичиндеги ички органдарды, ичек чабактарды жеп, акырында эненин курсагын жарып анан чыгат экен. Көрдүңүзбү? Эгерде кайсы перзент атенесин дагы уят кылып, эл караган жүзүн жер каратып, атенесин кыйнап, шерменде кылып жүрөт экен, ошол бала дагы жашабай жатып, атенесин жеп өткөн чаяндарга окшоп калат экен, Аллах сактасын. Ошондуктан келиңиздер, карантин учурунда кыздар, омол, секиндирак сүйлөшкүлөчү. Демек, карантин учурунда жалпыңыздардан суранам, атау, апау деп, мына ушул инсандардын көңүлүн алып, бала чака менен биргеликте талим тәрбия ишине, адеп ахлак ишине көңүл буруп, илим билимине, сабагына көңүл буруп, чогуу бирге отуруңуздар иншааллах.